Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Лондондон чукул кайрылуу билдирүүгө туура келип атат, туугандар. Кыргызстанда акыркы болуп аткан, учурда болуп аткан абалга байланыштуу. Бүгүн дагы мына кайра кайталанды деп атат. Алдын ала келишимдерди бузушуп, бүгүн дагы Алай жактан дагы ушундай соккулар болду деп, каза тапкандар да болду деп атышат Баткенде. Андыктан аларга дагы көңүл айтабыз, туугандар. Собственно, эмнени айткыбыз келди? Бир эле биз эмес, дүйнө эли деле көрүп турат ушундай Тажикстандын грязный политикасы жүрүп атканын. Эмне дейбиз, туугандар? Азыр өзүбүз алыста болсок дагы, беш манжа бөлөк, билек бир дегендей, туугандар, колдон келген жардамды кыла берели, өзүбүздүн колдон келген салымыбызды кошо берели. Бул жакта кыргыздардын группасы бар, бул жактагылар билишет прекрасно эле. Ошол жакта атайын счет ачылды. Ошол жактын ссылкаларын бүт калтырып коем, ошол жакка кирип эметсеңиздер болот. Колдон келген каражатыбызды которолу, туугандар, колдон келишинче которо бериңиздер, азбы, көппү, айырмасы жок, туугандар. Себеби дегенде, туугандар, миллион иштесеңиздер деле, кайтып бара турган жерибизде тынчтык болбосо, анын без толк чынындачы. Сөз менен эмес, келиңиздер, действие менен көргөзөлү. Болушунча таштайлы, азбы, көппү, бул айырмасы жок, таштай берели. Андыктан дуба кылабыз, биз сиздер мененбиз, туугандар. Баткен эли, кыргыз эли, биз ар дайым сиздер мененбиз. Лондондон бул жактагы мекендештерибизге дагы кайрылып кетем, туугандар, биримдикте бололу. Андыктан бар болуңуздар.